Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар! Сиздер «Кабар» улуттук маалымат агенттигинин «Санжыра» программасын көрүп жатасыздар. Биз «Санжыра» программасын бүгүн Жумгал районунун Куйчук айылында өткөрүп жатабыз. Бүгүнкү биздин негизги темабыз, көпчүлүктүн суроосу, учурдун талабы, бул кыргыз элинин каада салты жана үрп адаты жөнүндө болмокчу. Мен сиздер менен ушу келген конокторду тааныштырып кетейин. Жанымда турган Алышукуров Жолдошбек аксакал, санжыр иликтөөчү, Айтбаев Байыскан да биздин белгилүү санжыр иликтөөчү адамыбыз жана Сыдыков Дөөлөт мырза, манасчы, өзүңүздөр билесиздер. Куш келипсиздер. Кушубак болсун. Менин биринчи суроом ушул, сизге кайрылсам, каада салттын баягы биз бир чети бузулуп, унутулуп баратканы өкүндүрүп атат да. Көпчүлүк кыргыздын намысын, маданиятын сактагысы келген адамдар ушу суроо берип атат. Ушуга бир көбүрөөк кайрылып, ушу башынан өткөн адамдарды, китеп кылып жазып кеткен адамдар дагы ушу биздин каада салттын кандай экенин, кандай мааниге ээ экенин билсе дагы айтып койсо деген бир өтүнүчү бар да. Мына сиз, Жолдошбек аксакал, ошо каада салт жөнүндө китеп жазып чыгарды эле. Биз ушу Жолдошбек аксакалды чакырдык эле. Жолдошбек аксакал, сиз баштап берсеңиз. Биз эмне үчүн биз муну карманып жүрүшүбүз керек? Эми бул кылым карткан кыргыз эли тээ илгерки ата бабалардан бери карай, ошондон ушул күнгө чейин сакталып келген кыргыз элинин каада салты, нарк насили жөнүндө кеп кыла турган болсок, бул эми өзүнчө бир философия. Бул башка жер үстүндөгү элдердин арасындагы бир чанда кездешүүчү тарбиялык мааниси бар, кийинки жаш муундарга сабак боло турган, муну түбөлүккө сактай турган биздин негизги милдетибиз болуп эсептелет. Эми азыркы учурда илгерки каада салт, нарк насилдерден толук сакталды деп мен эч качан айта албайм. Муну толук эмес, даже ушу кийинки биздин азыркы жаш муундар дээрлик мындай билбей кала турган абалдарга келип калды десем да болот. Же болбосо башкача айтканда, башка бир мурдагы өзүнүн маанисин жоготуп бараткандай сезилип баратат да. Ушул бизди абдан кейитет. Ошондуктан биз кээ бир маселелерин айтууга азыр туура келип отурат. Эми мисалы, биз айта турган болсок, кыргыздын эң жөнөкөй эле учурашуу маселесин алалычы. Улууну урматтоо, кичүүнү ызааттоо деген маселелерден баштап көрөлүчү. Биздин ата бабалар айтчу эле: улуу кишини көргөндө салам айтып жүр, кичипейилдик кылып жүр. Аны тааныйсыңбы, тааныбайсыңбы, тууганыңбы же башкабы, сөзсүз түрдө салам айтып, саламыңды үзбөй айтып жүр дээр эле. А көрсө, мунун тарбиялык мааниси өтө зор экен да. Эми ошол «Ассаламу алейкум» деп айтыштын да өзүнүн бир эрежеси бар экен да. Анын али келиштин өзүнүн бир эрежеси бар экен да. Анан ошондо эми салам айтып өтсөң же болбосо салам айткан алиге алып турсаң, бул өзү ошол адамга бир өзүнчө бир мээр төккөнгө барабар болот экен да. Анан эми салт санааларды айта турган болсок, бул эми бул өзүнчө бир 2 күн, 3 күн, керек болсо айлап айта турган көп маселе да. Ошондуктан биздин жаштарга, жаштар эмес, азыркы кездеги биз менен катарлаш, бизден улуулар деле бир өтө маанилүү кыргыздын салттарын, каадаларын унутуп бараткандай сезилет да. Ошондуктан буга биз өзгөчө маани беришибиз керек. Эгерде кыргыз элинин, кыргыз улутунун улут экенин, кыргыз улуттугун сактап калалы десек, бул маселени биз өркүндөтүшүбүз керек, муну сакташыбыз керек. Ошондуктан эми мен мисалы бир айрым бир мисалдарга токтолуп көрөйүн. Эшиктен келген кишини үйгө киргизгенде төргө түңүстө анын улуулугуна, ал кишинин улуу кичүүлүгүн эсепке алып туруп, ошого жараша мамиле кылат да. Кана, кириңиз, төргө өтүңүз. Ал кишини өткөрүп, а дегенде атчан болсо, аттан алып, атынан түшүрүп, атын байлап, колтуктап, ал кишини түшүрүп, үйгө киргизерден мурда. Атын басмайылын бошотуп, мамыга байлап же көлөкө ысык болсо, көлөкө жерге байлап, ошентип туруп, анан баягы «ээсин сыйласаң, итине сөөк сал» деген ылакап бар да, ушуга укаш келип атат да. Ошон андан кийин алып келип, анан колунда камчысын алып, анан кийин кийимин чечип, үйгө киргенде анан тумагын алып, сырт кийимин алып, илип, ордуна коюп, анан төргө өткөрөбүз да. Анан төргө өтүңүз деп, төргө, баягы сакалдуу киши болсо, төрдүн төбөсүнө чейин жетелеп келип отургузуп, анан ошол жерден орун алдырып, анан калган сыйды баштайбыз да. Анан ушундай маселелер азыр ошол толук колго алынып атабы, алынган жок. Эми бул адамдар менен учурашкандан кийин, аны үйгө алып келип эле сөзсүз эле тиги тамак бериш максат эмес. Ошол киши менен баарлашып таанышуу бир чети, таалим тарбия ала турган жактарын ошону илип калуу, ошону үйдөгү бала бакыралар ошону үйрөнүп калса экен, үй бүлө ошону билип калса экен, бул кишинин кандай касиеттери бар экен, ошону билип калуу өзгөчө максатта турат да. Анан эми ошондон кийин анан баягы конокко албетте сый көрсөтүш керек да. Анан эми кыргыз эми ошо келген конокко колдо болгон оокатын бүт жайнатып алып келген да, баласына бербеген тамакты. Мына кыргыздын меймандостугу, мына ушу бул касиет өзгөчө да. Бул эми дүйнө жүзү боюнча кыргызды меймандос деп ошон үчүн мактап келип атпайбы. Жолдош болсо, сиз туура баштадыңыз, туура. Сиздин айтканыңыз жанагы, сиз атасын таанысаңыз дагы, ошо бала да атасындай болуш керек. Ал жанагыдай атты байлап коюп, атама келген турбайбы деп кетип калып атпайбы. Кеп максат эмес. Биз ошол жаштар ошо бизден үйрөнсүн деген ниет, ошол отуруп улуу сөздү уксун, улуу кепти уксун, түшүнсүн деген мааниде. Сиздин айтканыңыз туура, жанагыдай басып кетип калышпайбы, телефон алып кетип калып атат, чыгып кетип атат. Биз өзүбүздүн болгон таалимибизди бере албай атабыз да, ошого айтып бере албайбыз. Мен ойлойм, буга ата эне да күнөөлүү. Мен биринчи очередь ошону айтам, ата эне күнөөлүү, улуулар күнөөлүү да. Биз күнүгө айтып турушубуз керек. Биз салтыбызды сактабасак, бул келген кишиге менин баркымды кетирип коесуң. Мен балама айтам: «Балам, бул киши мени сыйлап келди, бирок сендей карап коет, санжыра айтат деген айтат, а баласы эчтеке билбей турбайбы» дегенде эле сөзгө калат да. Сиз ошондой айтып атасыз, мен туура түшүнөм да. Ата эне дагы ошону айтып жүрүш керек. Байызкан, сага бир суроо да. Баягы көпчүлүк адамдар деле биле бербейт. Кыргызда айтып атпайбы, эмне үчүн элечек кийип жүрөт, эмне үчүн жанагыдай 52 метр кийип жүрөт, эмне үчүн 42 метр кийип жүрөт, сонун бир максатын айтып бергилечи дейт да. Сен ошондон, Байызкан, ошондон баштасаң, ушул кыргыз эмне үчүн ушуну алып жүргөн, анын жанагы метринин айырмасы эмнеде? Бул мындай да: байбиче каз элечек кийген дейт, ошол 52 метр болчу дейт. Эмнеге 52 метр деп сиз берип атасыз суроону? Себеп дегенде, ал байбиче балдары бар, неберели бар, чөбөрөлөрү бар. Байбиче эмне үчүн 52 метр элечек кийет десе, аны кантип көтөрүп жүрөт депчи. Байбиченин кийгени бул биринчи кезекте байбиченин баш кийими, жанагы марал сындуу деп атпайбы, басканы маралдай сулуу деп, чач учтук тагып, чачка элечек кийип жүргөндө арка сөөгү түз болгон, дайыма бүкүр болгон эмес, кайкайып жүргөн. Анан ошол байбиченин 52 метри бул кейпинде болгон. Кыргыз көчмөн эл болгон да байыркыдан. Анан көчүп кетип баратып, бирөө жарым о дүйнө салса, ошол байбиченин элечеги бул кепин байына, байбиченин өзүнө, балдарына, келиндерине. Анан ороо чылгоо, эгер наристе төрөлсө, ымыркай төрөлсө, ороо чылгоо да. Бул кепин сабан деп да айтылат да. А эмне үчүн андай жогорку даражадагы байбичелер гана кийген да? Ошол элечегинен мунун, анын өзүнүн ошол коомдо, ошол уруу урукта алган статусун да көрсөткөн да. Каз элечек калдайган. Анан анын небере чөбөрөлүү, укум тукумдуу экенин да билгизген да. Жер шартына ыңгайлап ар бир региондор элечектен кичине кичине айырмасы да болот да. Анан 42 метр деп дагы суроо бердиңиз. 42 метр бул турмушка чыгып, орто жашка барып калган, бала бакырасы бар аялдар кийген. Алар дагы неберелүү болду балким, бирок чөбөрөлүү беркидей статуска жете элек. 42 метр жанагындай эле анын жолдошуна, күйөөсүнө, өзүнө, балдарына жана неберелерине деп биринчи кепин, экинчи ороо чылгоо талаалап түздөп жүрсө, жоокерчилик заман болгон, бул таңууга да жараган, таңууга да жараган. А 32 метр жаңы келген келин 32 метр, себеп дегенде кепинден ар бир эркекке бир 10-12 метр кетет, аял кишиге 12 метрден 15 метрге чейин кетет да кепинчи. Кыргыз ошо кепинин дайыма алып жүргөн, таза, тыкан жана жылуу болгон. Анан мунун 12 метр деген дагы жери бар. Ооба. 12 метр деген жери эмнеге себеп? 12 метр болсо, бул көк материалдан да, түсү көк айтылып жүрөт, кара материалдан да, же болбосо ар кандай дагы түс айтылып жүрөт да. 12 метр элечек кийип келаткан аялды көрсө, эл билген: жесир турбайбы, күйөөсүн көмгөн турбайбы деп. Кыргыздын ошол кийиминен, ар бир кийген кийиминен кыргыз баамдап билген. Кыргыз бир нерсени мындай түшүндүрүп отурбай, ишарат дагы менен билгизген да. Кыргыздын башка улуттардан мына өзгөчөлүгү ушул. Бул баш кийим болгондо, уруксат берсеңиз, андан ары улай берейин. Келин дебедикпи, эми шөкүлө, башынан аягына чейин келатабыз. Улгайып калган сакалдуу аял, эне кишилерден. Шөкүлө бул турмушка чыгаарда кийген тебетей, бирок төбөсү шуңшукуй, үлпүнчөгү, жабуулары бар. Бул баягы турмушка чыга турганын билип, ар кандай асыл таштар менен шөкөттөлүп, ошол турмушка чыккан, үйлөнүү тойдо гана кийген да. А келин болгондон кийин элечек кийген. Ага жерин эмне кийген деген суроо пайда болот. Ага жерин кыздар тебетей кийишкен. А кыргыз ушунчалык аял затын баалаган, кыздарын баалаган, колунда болгон кызга кийишкен, балдарын тыйышкан: кызга тил тийгизбе, бул бирөөнүн бүлөсү деп. Кызды багып багып чоңойтуп, бирөөнө бүлө кылып берет да. Ошондо кыздарга колунда барлар кундуз тебетей кийишкен. Азыр заманга жараша ушундай бөлүнүп кетти. Эч качан илгери эркектер кундуз тебетей кийген эмес, суусар бөрк кийген, түлкү тебетей кийген жана көрпөдөн тебетей кийген. А кыз кишилер колунда бар болсо кундуз тебетей кийишкен, ортолору түлкүдөн тебетей кийишкен. Анан кыргыздар беш көкүл кыз дейт, чачын 40ка бөлүп өрүп, мына ошондой кылып жүрүшкөн. Чач өрүмүнөн дагы эми азыр ушундай илимий техниканын жетишкен заманы болуп калды. Өзүңүздөр билесиңиздер, чачтуулар аз да. Бирок ошо илгери беш көкүл болуп, 40 саамай кылып эмесе, бул турмушка чыга элек деп билген. А ошол кыздардын тебетейинин башында үкү болгон да. А үкүсү жок тебетей да кийип жүргөн, булар турмушка чыкпай калгандар. Убактысы өтүп кетип, кыргызда бир сөз бар бирок, ала кушту атынан ата дейт, кара дал болуп калса дейт, үкү топузу кийбей калса, бул кара дал болуп калыптыр деп билген да. Жайкы мезгилде ошол кыздар топу кийип жүрүшкөн, анын да үкүсү болгон да. Кадимки эле үкүнүн канаттарын алып эле баштарына, кооздук үчүн топуларына, тебетейлерине, чокуларына сайып жүргөн. Анан беш көкүл кызды бойго жетип турмушка берерде баягы 40 саамай чачын жандырып, кызды жууп тазалашып, ошол буюмдар, асыл күмүш буюмдар менен, кыргыз күмүштү көп колдонгон да алтынга караганда, шакек тагышып, билерик тагышып, анан чачын эки өрүм кылышкан. Күйөөгө тиерде эки өрүм кылышкан, чачын тарап өрүп. Бир өрүм дагы деп айтылат. Бир өрүм качан айтылат? Бул аял жесир калганда деп айтылат. Аял жесир калганда бир өрүм. Муну азыркы археологиялык табылгалар көп тастыктап жүрөт. Эр өлсө. Жанына аялын бир чачын кесип салган да. Бул эр өлдү деген. Ошон үчүн эр өлгөн аял чачын бир эле өрүм кылып жүргөн. Муну биз ошо карыялардан угуп, ошентип чоңойгонбуз да. Карыялар, илгерки карыялар ушинтип айтчу эле. Жана кошумча кылып коеюн, жана кызды чындап эле кыргыз аябай сыйлаган да. Кыздычы, мисалы үчүн, кызды өстүрүп аткан ата эне эч убакта ылдый жакка отургузбайт, төргө отургузат, кыздын орду ушул жер деп. А балдарга да айтат: «Сыйлагыла, силер төркүнүсүңөр», — дейт. А кыз барган жеринде ылдый отуруп чай куят келин болуп барганда. Анан кемпир болгучу ошол төркүнүнө келгенде төргө отурат. Бул кыргыздын өтө чоң тарбиясы. Бул жөнөкөй эле ушу дасторкондун четинде эле кызды сыйлап өстүрүп келген. Анан тең караган, баарына тең караган. Жанагы аялды эч убакта эшикке чыгарган эмес, анан мындай эмес деп атпайбы. Андай эмес, Манаста да айтат да, Каныкей энебиз да айтып атат, баягы «жетишпедим дегенге жең кесип бергидей» деп, берешендигин, ак көрпө жайыл жан эле деп, берекеси колунда төгүлүп турганын айтып атат. Анан айтат: «Тышка чыкса энекең, — дейт, — эл башкарган топ башы, — дейт, — үйгө кирсе энекең казан кармап от башы», — дейт. Ооба. «Жоого кетсе күң болбойт, отко жакса гүл болбойт», — дейт. Ушул саптардан эле билсек болот кыргыз кандай тең укукта кармаганын аялды. Баягы келиндердин жүгүнүүсү кайдан чыккан? Бул башы бар да. Мына ошону сен өзүң Манаста дагы айтып жүрөсүң да. Рахмат, аба, жакшы болот. Бул баягы Манас атабыз биринчи кара бөрк аялын алып атпайбы, ошондо айтылат да. Кара бөрк өзү баатыр кыз болгон экен, анан Кайыптаңдын кызы деп. Анан ошол кармашта, кыскартып айтканда, Кайыптаң колго түшүп калат. Бирок илгерки салт боюнча хан колго түшкөндө өлтүргөн эмес экен да. Ошону баягы орукка апарып кармашат да. Анан кызы «атам өлүп калды» деп ойлоп, «атамдын артынан мен да кетем, ушул каптап келген бурутка көргүлүктү көргөзөйүн» деп, өзү баягы жаа менен аткан баатыр мергенчи кыздарды курап жүрчү экен. Анан ошо менен атып, анан Бакай атабыз келатканда атканда чала тийип калат Бакай атабызга, сырып өтүп өлбөй калат да. Анан кармаш болуп, анан тиги кызды да колго түшүрүп алат Манас атабыз. Анан аны жактырып калып, «сулуу экен, мен ушуну катындыкка алайын, олжо катын кылып алайын» десе, анан кыз айтып атат: «Мен сага тийбейм», — дейт. «Эмнеге десе, мен атамды өлтүрдүң, мен барып сени өлтүрүп, атамдын кунун алышым керек», — дейт да. Анан тиги энеси айтат: «Ой, мындай баатырды таппайсың, кыздын барар жери күйөө, бекер кармашып өлүп калгыча тий», — дейт да. Анан «жок» дейт, энесине да моюн бербей коет. Анан аңгыча ажыбай айтат экен: «Ай, мунун атасы өлгөн жок тиги орукта» десе, баатыр сүйүнүп кетип, анан «алып келгилечи атасын» дептир да. Анан атасын көргөзсө, анан «тием» деп, анан атасы да айтып: «Бул баатыр экен, ушуга тий, сенин багың жана турган жер экен» деп, анан тиет. Ошондо тийгенде Бакай атабыз келет да. Келсе, анан кайнагасы экен да. Анан жана келиндер кайнагадан качып, бир чети уялып, жана чала атып өлтүрө албай калып атпайбы, анан ошондон уялып качып, анан жүгүнүп калган ушул экен да. Жүгүнөт да кайнагасына, бизде ушундай. Баягы өңүн көрсөтпөй уялды да баягы. Анан качып, бетин көрсөтпөй, жана кайната, кайнаналардын алдынан келиндер жазганып, баягы айланып өтөт эмеспи, ошондон калган деп айтылат да булчу. Анан баягы бешик жасап келген. Манас атабыз төрөлгөндө тай атасы арчадан бешик жасатып келген дейт да. Ошондон баштап ушу бешик атайын жана тайлары жасап келген баягы жээнге, ошондон калган деп да айтылат. Анан дагы бир жакшы нерсе, баягы биз бир жерден көчмөн элбиз да. Бир жерден бир жерге көчүп калсак, ага туугандарыбызга же жер которуп көчүп калсак, ажыраш аяк деген бар эмеспи. Ошол ажыраш аяк берген. Манас атабыз Алтайдан көчүп атканда, анан элдин баарын жыйып, анан айтат экен да: «Ой, эми ушул жерде туулуп өсүп калганың барсың, бала кезде келип аксакал болуп калганың барсың. Эми каалабасаңар, ушул киндик каным тамган жер десеңер, калгыла. Эртеңки күнү барып алып, ушул Алтай эле жакшы болчу, Ала Тоого бекер келиптирбиз деп, жерге көнүп калганың ушул жерде калгыла десе, анан каалагандар жана Алтайдагы кыргыздар ошондон калып калган дейт. Ошондо калганда, анан биз силерди узаталы деп, анан колдо баарын алып чыгып, анан узатат кетип аткандарды. Анан тигилер болсо ажыраш аяк берет экен кетип аткандар. Анан ажыраш аяк деген ошондон калган экен. Ошондой э? Ошондон калган экен да. Анан бул жанатан бери абамдар жакшы кеп айтып атат. Анан каада салт деп атпайбы. Бул каада кыргызда айтат, калыңсыз кыз болсо да каадасыз болбойт деп айтат. Каада деп, мисалы, жолдошторуңдун ичинде өзүнчө каада менен жүрөсүң, куда сөөгүңдүн ичинде өзүнчө каада менен жүрөсүң, ага тууганыңдын арасында өзүнчө каада экен да бул. А адат болсо, ошол кылып аткан ишиңди, дайыма жакшы ишиңди, ошону адат кылып алып жүрүү. А салт болсо, ошол ата бабаларыбыздын каада салты. Ата бабаларыбыз жакшы үлгүлүү иштерди таштап кеткен да, ошону биз салт кылып алып калган экенбиз, ошо жакшы жактарын. Ошол эле тетиги Манас атабыз да аш берген чыгып атат, Көкөтөйдүн ашында көп жыйындын башында деп атпайбы. Көкөтөй атабыз өлгөндө, баягы өлөрдү айтып атат керезинде: мен өлгөндө могу дүнүйөмдүн баарын чачпагыла дейт. Үстүңкү жолдун астына, астыңкы жолдун астына, айга баккан ак сарай, ак сарайлап койгула, келиндин келишиндей, кемпирдин өлүшүндөй кылып эле көмүп койгула дейт. Анан ошону кой, ушундай киши болсо, Ала Тоону бошотуп атканда бүтүн дүнүйөсүн берип атса, кыргызга бир жакшылыгын кылып атса, бүтүн баягы Ала Тоого биз келгиче Ташкенттеги кыргыздарды кор кылбай, салыгын төлөп, ошонун баарын баягы багып жүрсө, анан мындай кишиге ызаат кылып, сыйын кылбасак болбойт деп, анан чоң аш берип атпайбы. 3 жыл камынган экен ошол ашкачы. Ошондо дүнүйөнүн жүзү чогулуп атат. Мындайча айтканда, биринчи олимпиада ушул кыргыздардан каркырады өтүп атат да. Ошондо кыргыздар баардык жанагы салтын, оюнун бүт баарын көрсөткөн да ушул жерден. Ошондо жана аш келип чыгып атат. Анан бул баягы Манас бекер жерден айтпайт да, кыргыз жашоосунун энциклопедиясы депчи. Ошол баардык каада салттын баары, үрп адаттын баары ошондо сакталып, анан муундан муунга келе жаткан ушул да. Кыргыздын тамак ашына токтололучу. Кымыз дейли. Кымыз илгери канча түрдө жасалган, азыр биз канча түрдө жасап атабыз. Биз мунун баалуулугун жоготуп койдукпу? Анткени менин билишимче, бул кымыз деген бир нече түрү болгон. Анын өзүнүн составы, өзүнүн баягы дарыгерлиги деп бөлүнгөн. Биз ошону унутуп баратабыз да. Сиз ошого бир токтолуп кетсеңиз, канча түрлүү кымыз болгон? Дүнүйө жүзүндө кымызды, нукура кымызды жасаган кыргыз улутунда гана да. Эми негизи адегенде мен мындай айтайын: бул кымыз дүйнөдөгү болгон тамактардын ичинен жападан жалгыз бышырылбаган, туз таттылбаган тамак да. Азыркы мына илим баарын аныктап атат. Бүткүл витамин, аминокислота деп коет, аминокислоталардын түрлөрү бар да: аденозин трифосфат, дезоксинуклеиновая кислота жана башка, жана башка. Эми аны илимий түрдө тил. Кыргыз ошонун баарын тээ илгери эле ушуну билип алган экен да. Эми кымыздын биринчи түрү эле жана нукура кымыз, жакшы ачытылган кымыз. Экинчи түрү жанагы күч ала кошулган, мейиз кошулган кымыз. Ошону сабага салып коет, марлинге салып, анан бышат жанчып, бул кымыз. Андан кийин анан байтал бээнин бал кымыз деп коет. Эң биринчи жолу тууган байтал бээнин сүтүнөн жасалган кымыз. Жасоо технологиясы жанагындай эле. Андан кийинки кымыз сөөктөн чыккан кымыз деп коет. Мынабу тогоол баткандан кийин, ушу июндун экинчи жарымында, июлдан баштап ошол кымыз башталат да. Бул баягы чөп уже бышып келаткандагы күчтөнүп калган кымыз. Андан кийин анан күзгү кымыз деп коет. Күзгү кымыз бул даана ушу бышкан чөптөн пайда болгон кымыз да. Анда ана ширге жаар деп коет, тиги кеч күз, кышка чугулдап калгандагы. Анан кышкы кымыз деп коет. Баягы кызыр калган бээлердин кулундарын бири бирине кошоктоп коюп, анан кечинде анан бир маал же эки маал саап алган кымыз да. Бул өтө күчтүү кымыз болот. Анан кийин кымыздын тундурма кымыз. Кымыздын тундурмасын бышпай туруп, эртең менен эрте сабадан акырын куюп алып, анан ошону бергенде, жылкыны айдап кетээрде же болбосо мал иштеп кетээрде, бул өтө күчтүү кымыз болот да. Анан ошо мындан ушу бир аяк ичсең, кадимкидей кызымтал болуп, дене башың ээрип, ушу бүткөн боюңа толук кан жүгүрүп, мунун дарылык касиети да абдан чоң да. Бул кымыз жөнүндө. Эми анан уйдун сүтүнөн да кымыз жасалат. Уйдун сүтүнөн кымыз, бул коюураак болуп, адамды тогураак алып жүрөт. Эми анын бээнин сүтүнүн кымызына жетпейт ал. Ооба. Анан төөнүкү болсо, айттым жана, шубат деп. Кымыз жана бозоо жөнүндө айтып атабыз же болбосо беш бармак жөнүндө. Ушулар жөнүндө айтканда, мисалы, беш бармак жасаганда илгери үч түрлүү, төрт түрлүү туурачы. Ошо коноктун жашына карата, тиши жок аксакал, кара картаңдарга кыра тууралчу, мап майда кылып. Жок, андан ортороок адамдарга куш тил кылып тууралчу. Анан такыр эле жаш жигиттер, жаш келин кесектер болсо, ага бөртүп тууралчу. Анан тиги тууралган этти ага, жылкынын эти болсо, жылкынын ичи, карынды кошо туурачу. Анткени ал жумшак абалга алып келет да жегенге. Анан кийин анан аны кесмелегенде илгери жарым кесек талкандан шорпого бышырып, ошону аралаштырып койчу. Же ал кезде кесме жок, азыраак болгондуктанбы, же болбосо ошол жагымдуулук касиети да болгон, анын бугагыраганбы, эми ушундай жагдайлар бар да. Анан кийин эми беш бармакты ошондо аралаштырганда, мунун өзүнүн технологиясы бар. Тууралган этти көтөрө чалып аралаштырганда, ысыгы чыгып, адам колу күйбөгүдөй абалга келет деген сөз да. Анан кийин жанагы бээнин чучугун кесип туруп, анан үстүнө коет да. Үстүнө койгондо, ал салт боюнча дароо эле барып чучукту беш бармагы менен кошо алып жеген эмес да. Биринчи жолу чучугу жок алып жеген. Анан кийин анан экинчи алыштан баштап, анан тиги чучугу менен алып жеген да. Байышкан, биз колго суу куябыз, кыргыздын салты, тамак алдында. Эмне үчүн биз, мисалы үчүн, бир оңдон баштап, анан солдон бүтүп атабыз да, анан солдон баштап, оңдон бүтөбүз? Ушунун мааниси эмнеде? Бул кыргызда айтат: атадан акыл, энеден тарбия деп. Анан ошо балдар ошол салт санааны билбесе, атанын акылын уккан эмес го, энеси тарбиялаган эмес го деп, ал балага кетпей, биринчи ата энеге сөз кетип атат. Кыргыз көчмөн эл болгон, бирок азыр деле ошол салтыбыз сакталып келатат. Колго суу куймай, бул бир чети гигиена. Баары келет, отурат, колдорун жууйт, эт жейт, сорпо ичет, ашказанын ойготот. Жана Жолдошбек агабыз айтып кетпедиби, эттин ысыгын кетирип деп. Кол менен жегенде ашказан, мээ баары даяр болот экен да бугачы. Анан сиз суроо бердиңиз: эмне үчүн суу куят, анан мунун мааниси кандай, каягынан баштайт, каягынан бүтөт деп. Боз үйгө кирсек, боз үйгө босогону аттап киргенде, оң жагы эпчи жагы деп айтылат, төр жагы эр жагы деп. Эр жагында жалаң эрдин эр токуму, курал жарак, ат жабдык, ошолордун баары ошол жакта турган. Төр жагына баягы кылычы, мынтыгы илинген, анан жүк жыйылган. Эпчи жагында ашкана, чыгдан болгон. Ырыскы эт тартылганда чыгдан жактан келип атат. Сууну оң жактан куйганда, ырыскы ошол оң жактан келип атат деп куят дагы, бүткөндөн кийин ырыскы тегиз чачылсын, оң жактан, чыгдандан чыгып атат, ашканадан аш берилип атат да, табак тартылып, эт тартылып, насип. Колго суу куюлуп атканда дагы бир нерсе: акелерин ала жүрөт, аларды да жууйт, анан балага бата берет. Ошондо эмне, кыз баланы куйдурбайт деген сөз чыгат. Кыз баланы кыргыздар сактаган да жаман көздөн, жаман сөздөн, суук көздөн. Эркек балага. Суу куйдурушкан. Бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт деп атпайбы. А биздин организмибиз 80-90% суудан турат. Балага бата бергенде ошо баланын каны, мээси, организми жакшы болуп, аң сезими, дүйнө таанысы жакшы болот, ал кабыл атса. Анан эт жеп бүткөндөн кийин оң жактан суу куюлат, эт жерде бүткөндөн кийин кайра сол жактан баштап оң жалга токтоп калат. Мунун мааниси: ырыс чыгдандан чыкты ашканадан, кайра ушул үйгө да ырыс токтоп калсын деген мааниде кыргыздар ушундай кылышкан экен, ырыс кетип калбасын деп. Муну ушул ата бабаларыбыз айтчу эле, азыр деле муну билген кишилер бар болуш керек көп эле. Байыскан абам айтпадыбы, жакшы айтты. Ошонун дагы бир мааниси да, дайым оңго оомат деп оодарып жүргөн да кыргыз, баардык ишти оңдон баштап жүргөн да. Ошол оңдон баштаганда келип анан солдон токтоп атпайбы, а кайра жыйынтыктаганда дагы бир мааниси оңдон бүтүп атат да. Иш оңдон башталып, кайра оңдон бүтүп атат да. Вот, туура. Ошол дагы бир мааниси анан. Ал чыкпайт да, баягы оңдон башталып, солдон, солдон кайра келип оңдон, баягы ырыс кешик үйдүн ичинде баягы кала берет да. Философия да өзүнчө жазылбаган, бизде баардыгы даяр айтылган да. Биз ошону гана эстеп, урпактан урпакка айтып жүрүшүбүз керек. Же болбосо биздин балдар унутуп калып, маанисин түшүнбөйт. Биз жана айтып атпайбызбы, суу куй десең, шараптап келип куюп атпайбы кээде. Ал биздин күнөө. Балам, эт эметет, азыр кол май болот, эмне муздак суу, жылуу суу деген биз айтпай атпайбызбы. Туура айтасыз. Бул биринчи мааниси суу куйгандын, бул жакшы да. Жана балдар жанталашып, биз бала кезде куйчубуз. Ар кайсындай кишилер келет да, бирөөнүн көзүндө бар, бирөөнүн сөзүндө бар. Ошол жана жетинин бири Кыдыр деп коет. Анан сөзсүз батасы тиет деп, анан бата алып, ошолор суу куюп атып, айланайын, өмүрлүү бол, бактылуу бол деп, суудай өмүр берсин деп алкайт, көп жашасаң көрөсүң деп алкайт да. Азыркы жаштар кокустан боз үй жөнүндө жана бул киши айтпадыбы, эпчи жагы, төр жагы, анан эр жагы деп. Анан булар ойлоп калбасын да, а бул боз үйдүн үч эле тарабы болот экен деп. Төрткө бөлүнгөн да. Улага жагы дегени бар да. Улага жагына жанагы бут кийимдер чечилип коюлуп, ошого багышталган да. Биз боз үй тигебиз. Негизи кыргыздын түшүнүгү боюнча боз үйдүн эшиги кайда караш керек? Атам замандан бери эле бул мындай тарыхый булактарда эле, орустун окумуштууларында эле жазат, ошо кыргыздар боз үйдү эшигин чыгышты каратып тигет, төрүн батышты каратып тигет деп атам замандан бери. Неге дегенде, абанын айланышы, шамал, жамгыр көбүнчөсү батыштан келет. Мына ушундан бир себеби. Анан ошо кыбла деп дагы батышты эсептейбиз. Анан кыргыздардын жанагы бөлүнгөн деген нерсеси, бул аксакал да туура айтып кетпедиби, улага жагы да болот депчи. Жаан төккөндө, жамгыр жааганда козу музоолор көтөрө албайт да, жаңы туулган музоолор. Ошо улагана жагына байлап койгон. Аялдын оокаты, казан аягы баары бир ушул эпчи жагында, ашкана жагында болгон да. Анан жанагы сиз дагы бир суроо берип кетпедиңизби, эмне үчүн деген, жана суу куюлган деген себеп. Азыр колуңарды кранга жууп келгиле деп атат. Анан ушуну унутуп баратабыз. Көп жерде азыр ай тияка кирип суу куюш кыйын болуп калды, эшиктен эле жууп койгула деп атат. Бата беребиз, бирок биздин салтыбыз сакталбай, кичине кичинеден кийинип отуруп, ушул жоголуп кетет деген коркунуч пайда болот да. Мына азыр заман ушундай болуп калды, элдин баары тойкана салып атышат, батанын баары эле кафе, ресторандарда, тойканада калып атат деп. Эмне үчүн дегенде, мунун бир бизге минус жагы бар экен. Баардык нерселе өнүгүп келатпайбы азыр. Аял кишилер оокат кылуудан качат экен. Жанагындай толгон казан аяк, ийдеш аяк. А кыргыздын салтында үйгө тоссо, тууган аралык карым катнаш, ошол балдар, келиндер бири бири менен таанышып, боор тартып, тамыр тартып, баланча тууган экенбиз, тигиндей тууган экенбиз деп, кыргыз дайыма бирдиктүү болгон да. Биз кыргызда көпчүлүгүнөн сурайбыз, маанисин көп жакшы билбейбиз. Кыргыз Мал союп бүткөндөн кийин казанга эмнени салат биринчи жана ошол салганын себеби эмнеде? Салганын себеби негизи баш улук да. Баштан кийин эле каржилик улук. Бирок баш куйкалангыча каруу күч кетпесин деген бир жакшы ойдо таризде кыргыздар казанга биринчи кариликти салган да. Карилик баары каруу күч деп. Анан калган эттерин ирети ирети менен салган. Башты куйкалагыча себеп дегенде, кыргыздар устуканды устукандап, кичине сергитип эле салып ийген. Ал убакта баягы конок каадасын күтүп, негизи башты, куйкум жана иче карынды чогуу эт менен салган эмес. Себеп дегенде, ана кыргыздар атам замандан кой сойгондо, жылкы сойгондо, уй сойгондо өзүнчө устукандап, эттерин ооштурбайт жана баардык бездерди алат. Себеп, муну азыр илим тастап атпайбы, бездерден жаман жыт чыгат экен. Ошон үчүн кыргыздар безинин баарын алган, кайнатканда чийгөбүгүн алган. Таза тунук сорпо, конокко тунук сорпо менен сыйлагысы келсе, башты, куйкумду жана ичетти салбай, муну өзүнчө бышырат. Жана кыргыз ургаачы малдын этин жеген, эркек малдын этин жеген эмес. Эгер эркек малдын этин жесе, койду жесе, ошол козу кезинде биттеген ижик кылган. Баш боюнча кеп болуп калбадыбы? Башты жегенде башты туурап туруп, анан таратып атпайбы. Азыр болсо аял эркекти чогуу жеп атат да. Аял киши эч убакта баш жеген эмес. Кыргызда салтта эркек эле жеген башты. Көздөшүп жүрөлү деп бөлүп, анан жакшы көргөн кишисине берген. Анан буну айтып атканым, менин тайэнем казактын кызы болот да. Анан ошол келгенде 71-жылдары, 70-жылдын баштарында ушундай болуп калган дейт. Апам айтат, дүкөндөрдө баш, шыйрак, ичеттер сатылчу дейт. Анан алып элдин баары эле ошону жей беришчү дейт. Анан ошондо көрүп айткан экен да, ошо касиети бар, айтымчылыгы бар киши экен: «Бул кыргыздар катын эркеги дебей чогулуп алып баш жей берет экен, өз башын өзү мүлжүп койгон эл экен. Жакында кыргыздардын арасынан жакшы башчы чыкпайт», — деп айткан экен. Өз башын өзү жеп койгон эл деп. А бул ошол азыркыга чейин уланып келатат. Мындай карасаң, туурап туруп бергенде чогуу отуруп калса, аялдар деле жей берет. Анан эркектерге деп эле айтып эле бериш керек да, ушунучу үйрөтүш керек. Дөөлөт мырза, мына каржылыктын сөз болду илгери. Эмне үчүн айтып атабыз муну? Каада салт деп атпайбызбы? Мен ошого байланыштырып айтып атам да. Бизде кээде сурап атпайбы балдар: «А эмнеге эрдин баягы канжа башында, тимики эмеде, ужунда каржылыктер бир эмес, үч төрт каржылыкты салып коет атка байлап? Эмне үчүн?» Жана каржылыктын жолу улук деп атпайбы. Анан жигиттин жилиги деп коет да. Эркек кишиге эле тартат да каржылыкты, аял кишиге тартпайт. Анан каржылыкты таза мүлжүп туруп, үйдүн үстүнө ыргытып коет. Аны чучугун да чакпайт, бүтүн бойдон коет. Анткени ошо жигиттин жолдошу болуп жүрөт, колдоочусу катары болуп жүрөт деп дайыма айтып келген. Бул жөнүндө дагы уламыш бар. Анткени бир жигит ошо бир жерге чыгып атканда, атасы жанагы таза мүлжүнгөн жиликтерден 40ты салып берген экен да. Анан салып берсе, ошону менен кетет. Анткени алыс жол экен, жолдон каракчылар баягы жеткен жерине жетип калганда, кайра келатканда дагы ошону алып кел деген экен да. Жетчү жерине жетип, кайра анан жеткенден кийин, анан жеттим деп, анан бул эмне жүк кылбай, азыр бияктан кетсем башка оокаттарды салам да деп туруп, анын баарын чагып таштап салган экен. Анан жолдон кайра үйүнө келатканда каракчылар өлтүрүп кеткен экен. Көрсө, жана жигит кетип баратканда 40 жолдош жанында жандап жүргөн экен да. Аларды көрүп, кол сала албай аңдып келе бериптир. Кайра чыкканда жалгыз эле калыптыр. Анан ошондо өлтүрүп кеткен деп айтылат да. Ошон үчүн кыргызда баягы сөөктү таза мүлжүп, баарын итке берип, иттен арткан кайра отко жагып өрттөгөн да. А каржиликти андай кылган эмес, каржиликти дайым сыйлап келген. Кыргыз элинин ушул салтты катуу кармаганы жана ошо салттын бир экенин аныктап атат да. Мен көлдөн, сиз Жумгалдан, биз сүйлөшкөнүбүздүн баары каржылык боюнча так чыгып атат. А Дөөлөт мырза айтканы бул ушул бир гана тарыхта калганда ушулчу, жана атасы айтпай эле берген да, салып кой жаныңа деп. Анан жанагы каракчыларга жанагы жанында жолдош болуп көрүнгөн да. Бул баягы жигиттин, жалгыз жигиттин жанындагы жардамчылар да көп көрсөткөн. Анан жанагы таштап коюп кайра келбедиби? Ошон үчүн жанагы кээ бир адамдар азыр деле малчылар келсе, каржикти баягы салып коюшат да. Экиден, үчтөн салып коюшат. Жана 40 деп айтканың туура, 40 деп айтылат да, салып коюшат. Ырым, баягы када салт калып калган да. Жок дегенде ошол илгерки эмени кармап жүрөт да. Мына карабайсыңарбы, бул туура, сизде да бар экен, бизде да бар. Ооба, сакчы болуп жүргөн да. Жок дегенде биз адам ошого ишенип калганбыз да. Мына биздин баягы салтыбыз да, када салтыбыз. Дөөлөт мырза, биз баарыбыз эле шаарда жашайбыз, көрүп билип жүрөбүз. Азыр кафеге барсаң, ресторанга барсаң, дөңгүрөнгөн музыка. Бир дагы кыргыздын маданияты дейбизби, салты дейбизби, баягы кармалбайт дагы. Биз жакшылык каалаганда биз айтып атабыз, баягы бата берип коюңуз десе, тос сүйлөп атабыз. Эми айтсаң, Дөөлөт мырза, элге түшүнүктүү болсун, тос менен батанын айырмасы эмнеде? Бата деген кыска нуска болсо да, чын дилден чыгат. Анан азыр сиз айткандай, карыларыбыздан кадыр кетти, жаштарыбыздан нарк кетти, салт кетти да, ошону карманбай калдык да. Анан баягы бир тойго барсаң, ушул жердин аксакалы ушул экен, ушул киши чыгып бата берсин жаштарга, же болбосо бешик той болуп атабы, жентек той болуп атабы, үйлөнүү той болуп атабы, анан ошого жараша, жагдайга жараша бериш керек да батанычы. Анан десе, анан микрофон сунса, ал оомин дейт дагы, тоюң жакшы болду, баландай келди, тигиндей келди, андай болсун, мындай болсун деп эле баягы тос айтып кирет. Жогору эле баягы. Ал тос деген башка. Эми тең туштар отуруп алып, мындай мындай экен, эми келе алып ийели деп, анан тос сүйлөйт эмеспи. А бата деген ошол айланайын жараткан бизден эмес, жараткандан деп, анан ошол чын дилинен, ошол тойдун ээси бата сурап атса, ошого жараша, жагдайга жараша чын дилинен бериш керек. Ошол чын дилиңен жалынсаң, Кудай да кабыл кылат дейт эмеспи. Мисалы үчүн, илгери баягы акелерибиз же болбосо бир оолуя кишилер бата бергенде, ошону байкап туруп, ошого жараша бата берген да, ошонун абалына жараша. Мисалы үчүн, бир эле мисал айта кетейин. Чыңгыз Айтматов атабыз Саякбай Каралаевден бата сурап барганда, жанагы Жамиланы чыгарып, баягы ур тепкиге калып аткан кез экен да. Анан ушул кишинин батасын алайын деп барса, бата бербей коет экен да. Бул элдин ичинде жүргөн сөз да. Анан бата бербей койсо, таарынып калыптыр. Эми таарынат да, бата сурап барса эле. Анан бир нече убакыт өткөндөн кийин кайра Чыңгыз атабызды Саякбай атабыз чакыртат экен, келсин деп, бата берейин деп чакыртса, таарынып калган, келбей коет. Анан экинчи жолу, үчүнчү жолу айттырганда, анан энесине айтыптыр. Айтса, энеси айткан экен: «Ай, улуу кишиге да таарынмак беле, ал кишинин көрөгөчтүгү бар, бир нерсени сезсе эле барып, барсаңчы, таарынбай барып кел» деп, айта турган бир нерсеси бардыр деп. Анан барып, балыкчыга келип, машинасынан түшүп атса, кемпирин бакылдата сөгүп атат дейт тиги кишичи. «Ай, мен сага айтпадым беле, этти салып кой эрте эле деп, бүгүн келет дебедим беле?» деп атат дейт. Анан бир түшүнөн көрсө керек да ушу келерин. Анан кемпир айтып атат дейт: «А, айланайын, азыр силер сүйлөшкүчө эле эт бышып калат», — деп. Анан ушу асып жүрөт дейт. Анан баягы эт желип, антип мынтип, илгери баягы салт боюнча бул улуу тамак тартылып бүткөндөн кийин, анан ошо сөз болчу турбайбы. Анан айткан экен: «Өткөндө сен бата сурадың эле, мен бербей койсом, таарынып калгансың го», — дептир. Анан унчукпайт да. Анан айтыптыр: «Ошондо мен бата берсем, сага кабыл болмок эмес», — дептир. «Сенин жылдызың жайгаша элек болчу асманга, эми жылдызың жайгашты, жылдызың жана турган кез келди. Сен быйылдан калсаң, калып каласың, быйылдан калбай аракет кылсаң, дүнүйөгө атың чыгат», — деген экен. Анан ошондо бата берген экен да. Анан Айтматов атабыздын айтып жүргөнү бар: «Мен ошо Саякбайдын батасынан кийин өсүп өндүм», — депчи. А көрсө, ошол баягы көрөгөч олуя кишилер дагы ошону байкап, адамдын абалын, ошо жылдызы жанып атабы, кандай, буга кандай бата берсем тиет деп, баарын байкачу экен да. Мисалы, олуя Сарт акебиздин бирөө чакырып, батасын алайын деп Сарт акени, анан чакырган экен конокко чакырып. Анан ушу бата алайын дедим эле десе, баягы аябай коноктоду да, жылкысын союп коноктогондон кийин, анан Сарт акебиз эки эле сап бата бериптир: «Ооруп айыккан баш берсин да, өлүп көбөйгөн мал берсин» деп, оомин дептир. Анан тиги нааразы болуп калыптыр ичиненчи: «Ушундай деп атпайбы, атайын». Жылкымды союп, коноктоп атсам, муну аке деп сыйлап атсам, анан ушинтип да бата береби деп эметет экен. Анан тиги киши кетип калат. Көрсө, бир нече жыл өткөндөн кийин анан элде дагы, малда дагы ылаң оору чыгып, анан баягы балдарынын баары ооруп, кайра айыгып кетишет экен. Баягы элден көптөр каза болуп, ушундай болгон экен. Анан баягы малдын ылаңы чыгып, малынын баары кырылып, кайра көбөйгөн экен. Ошондо жана батанын маанисин түшүнгөн экен да. Бул оолуя киши боло турган нерсени сезип туруп, анан менин жанагы балдарым ушул оорудан каза болуп калбасын деп алдын ала алып, ооруп көбөйгөн баш берсин деген ушу турбайбы деп, ошону сезген экен да деп. Ушундай батанын ушундай берет да негизи, кыска нуска болсо да ушундай берет. А азыр болсо аксакалдарыбыз батага даяр эмес. Мисалы үчүн, азыр айтып жүрүшпөйбү, коомдук унаага түшсө, аксакал түшүп калса, жаштар орун бербейт экен да. Анан тиги аксакал отуруп калып айтат экен да: «Уятың барбы, тарбия көргөн баласыңбы, турбайсыңбы, мен аксакалмын да», — десе, «Эмнеге турмак элем, силер деле устакан бербей калбадыңарбы?» — дейт экен да. Анан чындап эле ушундай, азыр баягы устакан бергенди да билбейт аксакалдарыбыз, а жаштарыбыз ошонун көргөнүн жасап атат. Сыйдан, нарктан, салттан, жолдон тайып баратабыз. Ошон үчүн баягы сиз айткандай айтып жеткирип деп, анан ошону бир нукка кайра салышыбыз керек. Баягы каада салт деп эле айтсаң эле, «Ой, эски нерсеңди козгоп эмне кыласың, ал бүттү да, азыр жаңы жашоо», — дейт. А жаңы жашоо болуп, биз эмне, бузулуп баратпайбызбы? Карасаң, эркек менен эркек үйлөнүп атат, кыз менен кыз үйлөнүп атат. Бул кудайдын жолунан чыгып кеткендик да, кудайга да жакпай турган нерсе. Ошон үчүн биздин бабаларыбыздын жолу эң туура жол болгон. Могу каада салт, ар бир макал өзүнчө эле жол. Ошонун баарын сиңирип, айтып деп жашап кетиш керек, анткени биз мурункудан эле келаткан жолбуз да. Биздин жол кайра уланат урпактарыбыз менен. Ошону туура жеткириш керек, азыркы заманга ылайыкташтырып, ааламдашууда ошону менен алып кетиш керек. Мурда, илгери баягы жолдон өтүп баратканда салам бербей өтчү эмеспиз да аксакал кишилерге. Учурашпай өтүп кетсең, айтчу да: «Эй, бергелчи», — деп. Анан «Сен ким баласың, баланчанын? Тарбия көрдүң беле, атаң айткан эмес беле?» — деп. «Учураш деп айткан эмес беле?» Ал милдеттүү түрдө барып учурашасың, уят деп. Анан мугалимди көргөндө айбыгып, «Саламатсызбы?» деп жол бересиң. Азыр жөөлөп өтүп кетип атпайбы. Ушунун баары ошо айтпагандан да. Мен да бир кошулуп айтып коеюн. Мен үйлөнгөндөн кийин аялымдын айылына бардым да. Айылына барсам, энем ошондо, кайненемчи, улгайып калган киши да. Сүйлөшүп сүйлөшүп атып, ошо кишилер келип куттуктап атса, «Ушу келгениңерге чоң спасибо», — деди да. Мен караган кемпир эмне чоюп, тиги «спасибо» дейт депчи. Мен эме болдум да, орусча сүйлөйт же жакшы айта албайт деп бир кызык болдум. Көрсө, рахмат деген кайнагасы экен. Ошону айтпайт да, тергеп атат да, айта албайт. Анан бизде илгери үйрөтчү эмес беле, ошончолук биз сиңип калган да баягы, кандай десем, салт санаачы. Аялдар, жеңелер келип айтышчу: «Билип ал сен ата тегиң, жети атаңды билип ал», — деп атып. Анан мынтип айтчу: «Биринчи атаңды билесиңби, жети атаң баланча?» — десең, экинчи таппайсың. «А жанагы кимдин атасынын атын айтчы», — деп, атын айтпайт. Атын айтпайт. Анан и ошол, андан кийин «Тиги кимдин атасын айтчы?» — деп, тиги атасын айтпайт да такырчы. Мына, мисалы үчүн, илгерки Боронбай тергегенде Бурганак деп тергеген, Борон да. Анан Бурганак бий десе, келип түшүнбөйт да. А тегеретип көрсөң, Боронбайды айтып атат. Ата бабанын өткөн тарыхын билбеген мамлекеттин келечеги жок деп эсептелет. Мына, азыр жакшы айттыңар. Биз ресторанда той берип жатабыз. Ошол эле кыргыздын каадасы салтын баягы башкача айыл ичинде болгондо баягылар туугандашып, жакындашып, ымалашып, мындай эметет. Бул жерде музыка, жүрөгү титиреп отура берет, биринин сөзүн бири укпайт, ушинтип анан кеткенге шашышат. Мен ойлойм, бул биздин ошол тойду уюштурган адамдын да чоң катасы бар. Ошо тойду алып барган киши программа түзүп туруп, жанагы тамаданы ордуна коюш керек. Кыргыздын маданиятын таржыма макалын айтып приз беребиз, кыргыздын баягы жакшы сөздөрүн айттыргын, тосту, жанагы батаны батадай кылдыргын. Ошон үчүн. Сени дагы тигиндей сыйлаш керек адам. Мен бир жаш баланын 4 саат жаш баланын музыкасын угуп алып, мен кетип калат экен да. А мен жакшы ой, баягы жакшы тилек менен келип атам да. Ошон үчүн мени да сыйлаш керек да. Кафе, ресторандарда той берип, жанагы дүңкүлдөк, даңкылдактан кишинин жүрөгү титиреп атып, ыйманы кагылат кадимкидей. Бул бир. Анан батаны илгери карыялар, аксакалдар берчү эле. Азыр батаны бүткөндөн эле тамада берип калды. Тамада батөкөй болуп, ошо тамаданын батасы менен биз өнүгүп өсүп атабызбы? Асыл таштан, акыл жаштан дейт. Ушунун түп мааниси: акыл баштан да, аксакалдардан акыл чыгат. Орто муун уюштурат, кичүү муун аткарат. Акыл баштан, асыл таштан болот да. Эки эле ооз кеп менен, бир эле ооз кеп менен кыргыздар ушундай бири бирине түшүндүрүп койгон да, ишарат менен. Жана ишараттын дагы бир белгиси, уласак болобу, камчы жөнүндө. Камчыны азыр көп жерге барсак, төргө илип коюшат салаңдатып. Илгери ал ишарат кылып, боз үйгө илип коюшкан. Жанагы 12 метр элечек кийген жесир аялдар дейлик, эгер анын балдары чоңоюп кетип, мен эми эрге чыкпайм, нике кыйбайм десе, камчыга нике кыйып койдум, менин колумду сурап келбегиле, мен балдарым үчүн жашайм десе, төрүндө камчы илинип турса, ал кишиге ээси жок, эли жок, кожоюну жок жерге эркек кирчү эмес. Шашкан киши баягы кирип эле чыгып кетем десе, ээрдин кашына илип койчу, кирип эле чыгат экен, кымыз ичет экен депчи. Кыргыздар ушундай эле ишараттан түшүнүп койгон да. Кудай конок келатат, өтүгүнүн кончуна камчысы кыстырылып, а бул конот экен дейт, малын соёт. Кыргыздар ушундай аз эл болгон, саз эл болгон, бирок аз нерсе асыл болот го. Ушундай асыл эл болгон, жанагындай эле түшүнүшкөн. Анан келип камчысын бүктөп алып турса, бул өкүм угузат деп билишкен. Келип анан эгер жанагындай жоолашып келет, камчыны сүйрөп келсе, туура айтат, жоолашып чабышам дейт. Анан эгер келип камчысын бүктөгөн бойдон үзөңгүнү чиренип тээп турса дейт, бул өкүм узганы келатат дейт да. Камчысын бүктөп, үзөңгүнү чирене теппей турса дейт, бул кабар угузушу мүмкүн дейт да. Мына ушундан кыргыздар көп нерсени эле билиниптир. Анан камчыны керек эле кыстырып койгон. Анан ушуну да билсек, себеп дегенде, бул нерсе ушул биздин сезимталдыгыбызды, ички мындай туюмубузду кетирип баратат да. Илгери байбичелер, келин кезектер, энелерибиз, аксакалдар келатса, ушинтип тике карабай, кичине бурулуп туруп өтүп кеткендей башчы да. Ыйба эмне деген, ошондо ыйман болгон ушундай да. Анан биз ошол балдарга тарбия бере албай атабыз. Биз интернетке балдарды алдырып ийдик, бирок эми да кеч эмес. Дайыма айта берсек, балдарыбыз: атабыз ушинтип айтчу эле акылды, энебиз ушундай тарбия кылчу эле деп, балким түшүнөр деген ойдобуз да. Мына бул Жапан мамлекети жана Корей мамлекети бүт эски баалуулугун сактап келет, жаңы илмий техникалыгы менен өнүгүп келишет да. Ал эскилигин, нукуралуулугун унуткан жок. Тетиги илгерки кылычтарын, илгерки жанагы самурайларын унутпай, ошол илгерки баалуулуктарын, тарыхый баалуулуктарын сактап жүрүшөт, башка улуттан айырмаланып. Бизге эмне болбосун? Себеп дегенде, бизде дагы чоң баалуулуктар көп. Мына ушуну жаңы заман менен ошол эски үрп адаттарыбызды баарын айкалыштырсак, эмне, мисалы, башка бир элдин жаманын албай, жакшысын алсак, эмне болот? Кыргыздын салт санаасы, каада салты бул адамдарды ыймандуулукка тарбиялоо, бир сөз менен айтканда, ынтымакка чакыруу, биримдикке чакыруу. Мына азыркыны салыштырып көрсөңүздөр, ураанын баары эле биригели, бирдиктүү бололу, ынтымактуу бололу деп, ушуга чакыра албай атабыз эси болуп. Ушунун баары эмненин кесепети? Ушу салт санаанын өз нугу менен жүрбөгөндүгү, нарктын өзүнүн сакталбагандыгы, ошонун кесепетинен болуп аткан го деп ойлойм да. Жана жаштардын өзгөчө кайдыгер мамиле болуп, канчалык айтсаң да түшүнбөй да калып атышат. Рахмат, аксакалдар, аз да болсо бир аз маек бердик. Мен көп айтарым, өзүбүз күнөөлүүбүз. Биз кармабасак, биз муну кармай албайбыз. Биз өзүбүз кармашыбыз керек, өзүбүз катуу болушубуз керек. Ушуну айтайын деген. Тажа басышыбыз керек. Тажа басышыбыз керек. Сиздерге рахмат, баардыгы ийгилик. Рахмат сизге, рахмат. Жакшы болуңуздар, баардык жакшылыктар сиздерге. Урматтуу замандаштар, ушу менен Санжыра программасын аяктайбыз. Саламат болуңуздар.